Ушундай да, биз өзүбүздү өзүбүз сыйлайлы деп атабыз. Кеп биз беребизби тиги аэропортубузду же бербейбизби? Өзбекстан берип атпайбы дейт. Өзбекстан Ташкентти бердиби? Өзбекстан Самаркандты бердиби? Өзбекстан Бухараны бердиби? Өзбекстан бир айылында жайгашкан кичинекей Ханабад деген аэропортун берди. Биз келип, биздин Кыргызстандын жүрөгү, Аскар Акаевич эме, Ош Кыргызстандын жүрөгү деп койгон, мүмкүн ошонун себебинендир, болбосо да мына башыбыз болгон Бишкекти берип атабыз. Кеп мына ушунда туруп атат. Салыштырып көргүлө. Эгемендүү мамлекеттин борбордук жападан жалгыз бир Манас деген бир гражданский аэропорт болгон болсо, ошону эмне үчүн кант навигация дейт? Навигация бул ерунда. Биз көрүп атабыз, буря в пустыняны өткөргөндө, Иракты бомбить эткенде Америка эч кандай жок жерге буквально бир сутканын ичинде аэропортту куруп, аэродромду куруп, ошол жерге кондуруп атты. Кечээ Косоводогу болгон окуяларды көрүп атабыз биз. 24 сааттын ичинде понтонный эмелерди куруп, ошол жерден бомбить этип башташты. Биз мындай өзүбүздү сыйлайлы да, карайлы да. Анан сурап атат экен, кечээ Баткенде болгондо анан 200 автомат берди эле, беш биноклин көтөрүп өзү тапшырып берди эле. Анда давай биз какую лепту мы внесли деп атабыз. Ну давайте отдадим часть Кыргызстана, внесем самую огромную лепту во всем мире и объявим зоной Соединенных Штатов Америки. Это будет колоссальный вклад в борьбе терроризма. Никто не может переплюнуть Кыргызстанды. Мына договорунда туруп атат. Правительство эмне үчүн ошо Кантты албай атат деп атабыз? Эмне үчүн Оштун аэропортун албайт? Бишкекке караганда жакыныраак Афганистанга учуп барганга. Бул жердеги договордун ичинде көптөгөн бир кытмыр нерселер жатат, мындан 2-3 жылдан кийин чыгат. Айтып берейин. Правительство Соединенных Штатов и его военный и гражданский персонал, фирмы подрядчики. Вот одно слово: фирмы подрядчики. Кто они такие? Кимдер болот? Кыргызстан тараптан болобу? Гостиницага келип жатат дейт. Андай боло турган болсо, биздин цирктин айланасындагы жүргөн биздин сойку кыздарга дагы жыргал. Биринчи коммунизм ошолорго келет. Они тут же превратятся в валютчиками. Это тоже выгодно для Кыргызстана. Мы тем самым будем сокращать уровень бедности в Кыргызской Республике. И всех обеспечим рабочими местами. Мадумаров против. Освобождается от каких-либо налогов и любых аналогичных сборов, которые налагаются на территории Кыргызской Республики. Почему Манаста? Манасты кто будет заправлять? Аалам сервис будет заправлять. Аалам сервис кому принадлежит? Мы прекрасно знаем с вами. Кантка ташып баргандан зеригип, ушул Бишкектен гана заправлять этсин деп атат. И они будут освобождаться от всех видов налогов, облагаемые на территории Кыргызской Республики. И биздин налоговый кодекс дагы шоуна ишпей калат бул жерде. Правительство Соединенных Штатов дальше пишет, могут возить, вывозить и использовать Кыргызские Республики дейт. Любую вещи. Обязательно атабыз. А где безопасность? Аны эл аралык келишимдерде көрсөтүлүп коюлган, химический, бактериологический оружияларды киргизбейт дейт. Мына Европанын центри болгон Македонияны, Югославияны бомбить эткенде французские же военные доказали, что там применялись химические оружия. Биз кыргызча чечип коелу дейбиз баары. Приобретение товаров и услуг Кыргызской Республики, о чем говорил уважаемый Исмаил Исакович, в Кыргызской Республике правительством Соединенных Штатов Америки или от его имени для выполнения настоящего соглашения не подлежит обложению какими-либо налогами, таможенными сборами или аналогичными платежами на территории Кыргызской Республики. Откуда вы видите выгоду? Где? Кайсы выгода? Таластан баары фасоль сатып алат дейсиздер. Нет. Кумтер Operating Company туалетный бумаганы Канададан ташып атканда өздөрү ташып келет алар. Потому что у нас экологически нечисто считается. Бир жерин арчаганга да жарабайт биздин кагаздар. Использование спектра радиочастот, принадлежащих правительству Кыргызской Республики, является безвозмездным дейт. Баракелде. Жогорку Кеңеш биздин сессияны Карыпкуловго канча кат жазып жүрдүк биз. Чагылдырып койчу, айланайын, садагаң болоюн, ушул маселени элибиз көрүп калсын деп. Платите деп отурду бул киши. Платите деп. А здесь Кыргызстан обязывается безвозмездно предоставлять вот. Стороны отказались от выдвижения каких-либо исков в отношении друг друга за ущерб, утраты или уничтожение собственности, принадлежащей каждой из сторон, или за смерть или нанесение телесных повреждений любому военному или гражданскому персоналу обеих сторон деп атат. Бул кимдин алдында жоопкерчилик тартат? Жогорку Кеңеш ошондой жоопкерчиликтен куткарып койгон деп кетеби? А солдаттар келгенден кийин биз билебиз алар кандай болуп жүргөнүн. Дискотекаларга кандай болуп барганын билебиз, мушташ чыгып кетерин билебиз. Бул жерде бул менин жерим деген жигиттерибиз да чыгат, 100 граммды алгандан кийин арстан болуп. Мы, если народные депутаты, мы должны учитывать все вот эти моменты, вплоть до таких мелочей. Вот ошондон кийин гана эл аралык аренада биз айта алабыз: келишим боюнча ушундай эле, бирок булар сактабады деп. Далее, посольство предлагает, чтобы данная дипломатическая нота вместе с ответом министерства на нее составили соглашение между обоими правительствами, которое вступает в силу после того, как правительство Кыргызской Республики уведомит правительство Соединенных Штатов. А где это соглашение? Мына МИДдин орун басары отурат, президентибиз, премьер министрибиз отурат. Кана ошол соглашение? Посол өзү жазып атат. Аксакалдар, биз шашып атабыз, соглашение жок. Бул киши айтып атат принципиальный. Курманбек Салиевич, посольство предлагает, чтобы данная дипломатическая нота вместе с ответом министерства на нее составили соглашение между обеими правительствами деп атат. Урматтуу депутаттар жана чакырылгандар. Мен түшүнүп атам. Регламентке ылайык, отурган жерден сүйлөмөй жок. Только через микрофон. Мен түшүнүп атам, жок дегенде үн чыгып калыш керек. Видите ли, я где сижу дегендей да. И экинчи бир маселеси, менимче, президент Аскар Акаевич жооп бериш керек бул маселеге, себеп бул жерде отургандарды жана Дооронбек Садырбаевич аксакал айтып өттү. Эч ким жоопкерчилигин албайт. Кийин кол койгон кишини да таппайбыз, колду койгон кишини да таппайбыз. В худшем случае айтып коет: мен карабай туруп эле макул деп берип койгон экенмин деген дагы жоопторду угуп жүргөнбүз. Для нас это ничто не ново. Мына ушул маселелерди биз кирбесин, бизге жайгашпасын деп аткан киши жок бул жерде. Макул, кирсин. Эгер Усама бен Ладендин тагдырыны Бишкектин Манас аэропорту чечсе, Исмаил Сапович, мен азыр добуш берем, сизди басып туруп берем, тизем менен тээп туруп берем. Кеп бул война, бул ЧП бүтөт, убактылуу нерсе. Бул бүтүп деле калды. Кыргызстандын ага кереги деле жок. Кабулдун аэропортун алыштыбы, Кандагардын аэропортун алыштыбы, Баграмдын аэропортун алыштыбы? А Өзбекстандан сураган мезгилде, Афганистандын территориясына кире албай отурган мезгилде сурашкан. Баардык аэропортторду алышты, практически 90% жердин баарын алышты. Бул жерде башка маселе, кеп будущий. Могул соглашение жазып коюш керек эле: запрещается на территории Кыргызской Республики летать воздушные судна, которые занимаются разведывательской деятельностью, деп коюш керек. Бизди изучение үчүн келет алар, аксакалдар. 33 самолету келип эле тагдыр чечип кетиш үчүн кетпейт. Султанов эмне деп ойлоп отурат экен, Мадумаров эмне деп ойлоп отурат экен, бул кишилердин элинин менталитети кандай болду экен? Это дальняя перспектива. Дзержинский мындан бир 20 жыл башта жазганда дагы кээ бир биздин ученыйлар күлгөн, политологдор, историктер күлгөн. Но он был абсолютно прав: день в день, час в час. Спасибо за внимание.